Ассалому алейкум, урматтуу достор! Биз кайрадан эле, баарыңыздарга маалым болгондой, Ихлас курулуш компаниясынан курулуп жаткан Ош шаарындагы Ош Плаза турак жай комплексинин курулуш иштерин көрүп, курулуш иштери менен тааныштырганды дагы да улантабыз. Биз азыр ортоңку блокто турабыз. Бул мына ортоңкусу Б блок, А, Б, С ушундай да. Азыр баарыңыздар көрүп тургандай, курулуш иштери кызуу жүрүп жаткан учур экен. Жетинчи кабатта турабыз. Жалпысынан 14 кабат, аны баарыңыздар билесиздер. Шаарга дагы өтө ыңгайлуу, тынч район. Бул жагы западный болсо, бул тарабы Анар кичи району менен кесилишет экен. Бул районду жакшы билгендер бар. Бала бакча, мектептер, больницалар, негизинен бул комплекстин ичинде эле ири соода борбору болот деген пландар бар. Биринчи кабаттан үчүнчү кабатка чейин өзүнүн соода борбору, тамактануучу жайлары, атайын балдар ойночу аянтча, детский площадкасы, автопаркинг дейт, өзүнүн унаа токтотуучу жайлары менен күнүмдүк турмушка керектелүү баардык нерсени өзүнүн ичинде камтыйт экен Ош Плаза турак жай комплекси. Азыр биз А блок тарабына өтүп көрөбүз. А блок. Все, я сняла. Сейчас эмеге чык. Аркы жагы А блок. Смотрите, какая панорама у нас открывается с блока Б. Вот. Это уже панорама с седьмого этажа. Вот она. Шикарно.